Урматтуу туугандар, Учкун мал базарында ушундай жайма базар дагы болот. Ар кандай инструменттер, тетиктер, колдо жасалган ушундай тегирмендер бар. Ассалому алейкум, таксыр, жакшысызбы? Өзүңүз үйдө жасаган окшойсуз буну, а? Дробилка. Мобул темир калың көрүнөт го көккө караганда, а? Эски бараталардын истеринен. Неден? Мурунку бараталардын истеринен. Илгерки эски баратадан жасалган. Канча кызматты аткарат бул эми? Эмнелерди кылса болот? Универсал. Универсал. Чөп, мака, пая, жем. Чөп, мака, пая, жем дейт. Мобул кичине тешиктен майда мака түшөт окшойт, а? Дан уруктары. Ол кантип алынат ошол? А, мынуну бурайт экен да. Бураса ачылат экен. Алып койсо чөпкө алынат экен бул. Алып туруп чөп, пая, а? Мобул дисктер неден жасалган? Бул мрамор таштын арасынан жасалган. Мрамор таштын арасынан жасалган дейт. Буну тез-тез алып курчутуп туруш керек, а? Жок, бул 3 жыл, 4 жылда бир курчутулат. 3-4 жылда. Мрамор таштын арасынан дедиңиз? Мрамор таштын арасынан. Мрамор таштын арасынан жасалды дейт. Мотору кубаттуулугу канча, ака? Мотордун кубаттуулугу? Мотордун кубаты 3,5 миң оборот, 8,5 киловатт. Минутасына 3,5 миң оборот айланат. Киловатты канча? Киловатт 8,5 киловатт. 8,5 киловатт дейт. Бир саатта 4,5 сом жейт да. Бир саатта 4,5 сом жейт дейт. Ошондо бул баягы бир фазада иштей береби? Бир фазада. Бир фазада иштейт. Иштейт экен. Мына включатель биякта экен, а? Үйдө пилта сайгандай эле иштетилет. Буну сарай жака узун неме тартып алып, удлинитель, а? Нече пул deyapsiz? Пулу канча эми, ака? А? 18,5 миң. 18 миң сом 500 сом дейт. 18,5 миң дейт. Мынакей. Мол жактан ошол майдаланган чөп, пая же ошол дан уруктары чыгат экен, достор. Мол жерденчи? Бул жерден баштай. Түтүн чыгабы дейт. А? Баштай мака. Баштай мака. Баштай маканы ушул жерден салат экен, а? Мына жерге төгүп алып, челегимен мындай салына берет. А, бул жака төгүп алып, анан бияктан алып, бир баштан сала берет, а? Мен бир торпок сатам, аласызбы сизге? Жакшы. Үйдө дагы барбы? Заказ менен жасай берсеңиз керек, а? Жасайбыз. Мында дагы бир бар азыр. Эко бирдей элеби? Баасы деле, мотору деле, а? Крышкасын салыңыз. Мынакей. Бул качан ошол чөп салганда бул алынат. Анан мака, буудай, арпа салганда бул коюлат экен да. Мобул жерден мака салынат. Бул жерден укаланганы, а? Жакшы. Мына бул барабан өзү алынат да бул жерден, а? А, жакшы. Кайсыл жерден келдиңиз, ака? 5 километрден. 5 километр, Ошко 5 километр калгандагы айылдан келиптир. Оштун эски мал базары. Я. Оштун эски мал базарынан дейм. Оштун эски мал базары бар го, туугандар, билесиздерби? Ошол жерден келиптир. Бул деле 18,5 миң сом. Жакшы. Сурап атчабы? Алып иштетип көргөндөр бар. Ооба, 3 жылдан бери сатабыз. 3 жылдан бери жасап сатасыз. Дагы нелерди жасайсыз? Ушу малардан жасагандар. Бардыгы кол өнөрчүлүгү. А? Мына теше гана биз жасап алабыз, калганын полный өзү жасайбыз. Аха, тешенин баасы канча? Булар 450 сом. 450 сом дейт. Нолорчу? Булар 200 сом. 200 сом. Кимдики мынау? Балталар канча, ака? Кашууду жайлап. 450. Кайсынысын айтып атасыз, ака? Наныбы? Мал кашыгыч. Бул канча, ака? 120дан 100дөн сатабыз. 100-120 сом дейт. Капкир дагы бар экен. Бул канча? Булар 100 сом. 100 сом дейт. Жакшы. Нолчу чапкы? Чапкы 250, 220га сатабыз. 220 сом дейт. Лопаткаларчы? Лопаткалар 250ден, 200дөн беребиз да. Баягы контейнерден жасалган. Контейнер. Мына советский. Буларды курчутуш керек экен да. Алып, а? Жок, өзү жер чалкып басканда эле өзү курчуйт. Жакшы. Кетмендерчи? Кетмендер дагы ошо 250 сом. Тешеден башканын баарын үйүңүздө жасапсыз, а? Жакшы. Тарактарчы? Тарактар 180 сом. 150 сомдон үстү экен да бул жерде баалар, а? 150 сом, 100 сомдор да бар, кичине тешелер. Кичине тешелер. Жакшы. Мал кашыгыч канча дедиңиз эле? 120дан, 100дөн. 120, 100 сом дейт. Мына, достор, аш тойлорго дагы чоң капкирлер жасалган. Темир уста экенсиз да, таксыр. Номериңизди айтып койсоңуз, балким, бул жерге келбегендер кийинки базар келип алып кетер. Айтыңыз. 779 менен. 779 менен. 20. 20. 72 14. 72 14. 20 72 14, 779 менен. WhatsApp деле бар болсо керек. WhatsApp жок. Жакшы, туугандар. Жады канча айтмакчы? 1700 сом дейт жадыны. Боло турганы 1500 дейт жадыны. Алар канчадан кетмендер? Бар 250ден. Келиңиздер, туугандар, арзан микро каналына катталабыз. Биздин каналда розыгрыш катталган, туугандар. Соодаңызга ийгилик анда, береке, а? Мейлиңиз болуптур. Рахмат.